İtalyalık 74 yaştağı Viyana Camorotta alğaçkı jolu Kırgızstan'da görüügö gelgen. Al Bişkek, Çüy, Issyk-Köl oblustarın kıdırıp uçurda Oş şaarına toktodu. Al jaratılışı koz, meymandos Kırgız elin jaktırıp kalganın aytat. I am a Viyana Camorotta, Italiana. Мен Италияда тоо гиди болуп иштедим. Ошондуктан көптөгөн мамлекеттерге барууга кызыгам. Белгилүү саякатчы Марк Полонун китебин окуп, Улуу жибек жолу өткөн мамлекеттерге барууну эңсегем. Мен 2022 жылы саякатымды Венеция өлкөсүнөн баштап, ушул күнгө чейин 15 мамлекетте болдум. Кыргызстандан ары Кытай, андан ары Монголияга өтүп жолумду улантам. Италиялык айым Кыргызстанга келгенине аз эле убакыт болсо да, бул жака кадимкидей көнүп калганын айтты. Айрыкча Ош шаары өзү жашаган Италиядагы аймакка окшош экенин белгиледи. Абар айы сонун, тамак ашы даамдуу, таза аба, таза суу, Кыргызстан бейиш жер экенине ынандым дейт. Анан калса Борбор Азиядагы башка өлкөлөргө салыштырмалуу, бул жерде баалар эң арзан экенин айтты. In Kyrgyzstan in Osh is not possible. Мага барынан да кыргыз элинин меймандостугу жакты. Анан тамактары да даамдуу, өзгөчө манты, лагман деген тамактарды сүйүп жеп жатам. Мен бул жака келерде Кыргызстан жөнүндө бир аз маалымат топтодум. Жылкылар көп экенин, илгери боз үйлөрдө жашаганын билдим. Өзүм тоо гиди болгондуктан сөзсүз түрдө алайдагы тоолорго барам. Өз өлкөмө кайтканда италиялыктарга жана башка келген туристтерге сөзсүз Кыргызстан тууралуу айткым келет. Аларга бул мамлекетти сөзсүз көрүшүңөр керек деп айтам. Быйыл Италия, Германия жана башка Европа өлкөлөрүнөн келген туристтердин саны өстү. Ал тургай АКШ жана Австралиядан келгендер да бар. Туристтер да бири-бирине жолугуп калса, өз ара маалымат алмашып, ошол мамлекеттен алган таасирлери тууралуу бөлүшүп турушат. Ош, we just arrived yesterday. So we have... Мен Австралиядан келдим. 10 күндөн бери Кыргызстанда жүрөм. Ош шаарына кечээ гана келдим. Бүгүн Сулайман тоону көргөнү келдик. Мага баарынан да жаратылышы жана тамактары жакты. Stand for almost 10 days now. Марк Полонун картасы менен Улуу жибек жолу өткөн өлкөлөрдү кыдырып жүргөн саякатчы Виена Камаротта Кыргызстандын маданияты, тарыхы тууралуу көптөгөн маалыматтарды билүү үчүн музейлерди жана тарыхый жайларды кыдырууда. Ош шаарын толук көрүп бүткөн соң Алайдын бийик тоолоруна барууга куштар. Зыйнат Ибраимова, Мунарбек Арзыбек уулу, ЛТР, Ош шаары.